Урматтуу супсулуу замандашайым. Эгерде сиз бул видеону көрүп жаткан болсоңуз, анда сиз бир тармак боюнча мыктайсыз. Балким бир жерде ийгиликтүү жетекчисиз, балким көпчүлүк сыйлаган урматтуу айымсыз. Бирок сүйлөй келгенде апкарып, кээде толкунданып, кээде туура эмес сөздөрдү кошуп алуу же у деп унтуп калуу коркунучу дайыма сизди коштоп жүрөт. Бул нерсени жоюп салууга болот, анткени бул диагнозу коюлган оору дагы кемчилик да эмес. Болгону тажрыйбасыздык жана көңүл бөлбөгөндүктөн келип чыккан натыйжа болуп саналат. Эгерде сиз сүйлөө маданиятын жогорулаткыңыз келсе, эмнегедир бизде сөздөн гана башташат. Сүйлөө маданиятын жогорулаткысы келген адам баардан мурда өзүнө болгон ишенимди, өзүнө болгон сүйүүнү жогорулатыш керек. Өзүнө болгон ишенимди жогорулатыш үчүн 3 негизги маселе. Биринчиси, далыңызды жана омурткаңызды түздөп коюп басууну үйрөнүңүз. Экинчиси, жай, токтоп, үтүр точкаларга маани берүү менен интонация аркылуу сүйлөгөнгө үйрөнүңүз. Андан кийинкиси, өзүңүз сүйлөп жаткан сөзгө өзүңүз ынангыдай деңгээлде айтыш үчүн кээде күзгүнүн астында, кээде камеранын астында, балким балдарга жомок айтып берүү менен тренировка, кайталоо, тажрыйбаларды, көнүгүүлөрдү үйрөнүңүз. Анткени биз көптөгөн көнүгүүлөрдү жасап жүрүп, белибизди, денебизди сулуулукка жеткирген сыяктуу сүйлөө маданияты да көнүгүүлөрдү жана тынымсыз аракетти талап кылат. Эгерде сиз бул боюнча билим алгыңыз келип, азыр эле экранын аркасынан мени айтып жатасыз, бул менин көйгөйүм деп жаткан болсоңуз, анда жирекке интенсив деген сөздү жазыңыз. Биздин менеджерлер дароо эле сизге байланышып, сизге эмне керек экендигин так таасын түшүндүрөт. Анда биздин сабактар менен сиз менен бирге көрүшкөнчө.